Урматтуу судья, урматтуу бул бүгүнкү сот процессинин катышуучулары, мага мүмкүнчүлүк берилип отурат айтканга. Мен как саясатчы катары, как коомдук ишмер катары ушул мени жаманатты кылып келишкен. Ошондуктан, урматтуу судья, мен сизден суранамын, 1-2 мүнөт ашыгыраак сүйлөсөм, мүмкүнчүлүк берсеңиз. Биринчиден, урматтуу маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, мен сиздерге кайрылып айтып кетер элем: баардык ушул жерде сотто болуп аткан нерселерди объективдүү чагылдырсаңыздар. Бир маселе боюнча айтып кетейин. Мисалы, мамлекеттик күч менен басып алуу жана мамлекеттик күч менен мамлекеттик конституциялык түзүлүштү күч менен оодарууга аракет жасады деп мен айтып коер элем. Эч кандай андай нерсе болгон эмес жана андай болушу мүмкүн дагы эмес болчу. Себеби дегенде, өзүңүз билесиз, урматтуу судья, урматтуу прокурорлор, ошол 295-статьяны аткаруунун признаки преступления бар, бир дагы признак преступления ал жерде болгон эмес. Ошондуктан, урматтуу прокурорлор, урматтуу судья, бул жерде эч кандай ушуга чейин дагы менде ой дагы болгон эмес, аракет да болгон эмес. Мамлекеттик бийликти күч менен басып алууга эч кандай биз аракет жасаган эмеспиз. Алла Таалам турат, Кудай турат. Ушундай болуп өсүп аткан маалда дагы баягы эле бузукулар, баягы эле ушу мамлекетти дагы бир ызы чууга салсак экен деген үмүттөнгөндөр бар. Кудай кааласа, баары жакшы болот деп айтып кетем. Себеби мен ишенем, эч кандай мыйзамды бузган жокмун. Мыйзамды бузган коррупционерлерди, жегичтерди, ичкичтердин баардыгын төлөттүрүп атам. Бүгүнкү күндө дагы кайталап айтып коеюн, бүгүнкү күндө мамлекеттин казынасына Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан 120 миллиард сомдун тегерегинде акча кайтарылды. Бул эмне деген акчалар? 120 миллиард сом. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим! Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. Үч баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим, уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам кылып бериңиздер, суранамын. Кыдыршаевич, мына ушул акыркы өлкөдөгү кырдаал боюнча өзүңүздүн пикириңизди билдирип койсоңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, мына акыркы маалдарда мамлекетибиздин кырдаалы өтө курчуп кетти. Биз бир дагы мыйзамсыз иш жасаган жокпуз. Ошондуктан бүгүнкү күндө баардык иштер мыйзам чегинде болуш керек. Ошол эле мезгилде биз мыйзам чегинде жүрүшүбүз керек, мыйзам чегинде аракет кылышыбыз керек жана ошого кайтышыбыз керек деген маалда көптөгөн саясий күчтөр, кээ бир партиянын өкүлдөрү, мына Сурабалдиева эми ар түрдүү ушактар таратып атышат. Мамлекетибиздин биримдиктүүлүгүн, мамлекетибиздин тынчтыгын сактоо биздин милдетибиз. Бүгүнкү күндө ар кандай кызмат орундарына чуркап же болбосо ошо бошогон кызмат орундарын талашып, мал мүлккө талашкандардын баардыгы бул каразгөйлөр, каразгөйлөр. Бизге бүгүнкү күндө кызматтын деле кереги жок, эч кандай байлыктын да кереги жок. Мамлекетибиз бүтүн болуп калса болду, Кыргызстаныбыз сакталып калса болду. Ошондуктан баардык күч аракетибизди жумшап, мына башкалар да айтып атышат, ал маселе калп, мунун баардыгы провокация. Ошондуктан азыр мыйзамдын чегинде гана аракет кылышыбыз керек. Ар түрдүү топторго бөлүнбөстөн, провокацияларга бөлүнбөстөн, бири бирибиз менен чабышпастан, бир мамлекетти сактап калышыбыз керек. Эгерде андай кылбай турган болсок, мына ар түрдүү күчтөр башын көтөрүп атат. Эгер мунун баардыгын чогултуп берсек, коомубуз мындан да жаман болуп жарылышы мүмкүн. Ошондуктан мен кыргызстандык мекендештерибизге баарына кайрылып кетемин. Баарыңыздарга, ар бириңиздерге Кыргызстан керек болсо, ар бириңиз аракет кылыңыз. Ар бириңиз аракет кылыңыз. Кылган аракетибиздин баардыгы мыйзам чегинде болушун каалайт элем. Биз сөзсүз түрдө тил табышабыз, сүйлөшөбүз. 30 жылдан бери Кыргызстандын мал мүлкүн тоноп келген уурулардан, кан соргучтардан кашыктап чогултуп, өкмөткө тапшырып берсе Ташиев, эми ал кеткенден кийин уже кайра ошолор келип күйүп калышты да, өкмөттөн талап кылып атат, кайра кайтарып алган аракет кылып атышат. Андай кылбаш керек. Кашыктап чогултканды чөмүчтөп алгылары келип атат кайрачы, эптеп Ташиевди жаман көрсөтүп. Буюрса, кайтарылбайт, дагы алынат буюрса. Ташиев если келип кала турган болсо, буюрса, андан беш бетер алынат. Эми мындан кийин Ташиев келгенге чейин колдогонбуз, келгенде колдодук, кеткенде дагы колдой беребиз, келсе дагы колдойбуз дальше. Саламатсыз. Здравствуйте, сен командирсиң? Как? Сен? Так точно, так точно. Отур. Так, тамак аш кандай? Жакшыбы? Жанагыдай баардыгыңар бир чакыруудабы, бир президентте да? Бир президент. Бир президент, э? Уруш талаш жокпу? Бири бириңерди кыйнагандар жокпу? Наоборот, бири бириңерге жардам беришиңер керек, макулбу? Бири бириңерге жардам берип, бири бириңерди колдоп, анан 18ге чыктыңар, эми мамлекетке кызмат кыла баштадыңар. Туурабы? Эми ушундан башталат эми. Ушундан бияка мамлекет кызмат кылыш деген эмне экенин түшүнө баштайсыңар. Мамлекет эмне экенин, аскер кызматкер эмне экенин, туурабы? Түшүнө баштайсыңар. Демек, ушуну жакшылап үйрөнүп кеткен экен. Так, анан үйрөнүш бир, экинчиден, бул жерде тарбия аласыңар. Туурабы? Тарбияланып кетесиңер. Эртең анан кийин армиядан келдим деп жакшынакай болуп барасыңар үйгө, э? Кайсы маал призыв болдуңар булар? Жазгы призыв. Уже дагы 3-4 айдан кетет экенсиңер да. А, жакшы экен, жакшы. Жылуу жолуң кыйын түшөрсүң. Кышта катуу борон уруп, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла. Көктө тургас момун турган сор болот. Бүт тартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен.